Башында 1,5 гектардан башталган базардын аянты азыр 100 гектарга чамалайт. Учурда дал ушул Дордой базарында 60 миңден ашуун соодагерлер эмгектенишет. 1990 жылдары СССР доорун катал экономикалык абал туруп турганда биздин катардагы жарандар жарытаарлык акча таба албагандыктан дал ушундай чаар баштыктарды көтөрүшүп кийим кечек сатууга киришишет. Бир жыл, эки жыл көндөй уялып, тааныштарды көргөндө жашына калып, качып, Дордойдо иштейм деп айткандан уялчыбыз. Азыр көндүк эми. Швейцария, Орусия, Америка жана башка ондогон мамлекеттердин акча бирдиктери Дордой базарынын алдында ачылган инсталляциянын көркүн ачып турушат. Ал эми Кыргызстандын 1 сомдук акча бирдигин жерге тебелетпестен дал ушинтип төрдөн орун беришкен. Бир ортосо сумкаларды кишинин оту чарчап кечке басып базар кыдырып иштеп сумкаларды товарларды алышып качан кетебиз деп эс алып турган образдар биякта. Белге кетсек, бул скульптуралардын образын СССР маалында соода кылган айымдардын беделине окшоштуруп жасашкан. Алсак ошол эле чаар баштыкка шыкакталып салынган товарлар жана чарчаңкы маанайда унаасын күтүп отурган айымдар. Жана Дордой башталганда биз деле ал башыбыздан өткөн жана чаар сумкалары менен ташыып, ошолорго кайра салып, камерага сдавать этип ушулар эске келди, ушулар көргөндө кайра ушулуктар. Токсонунчу жылдары соодагерлер чет өлкөгө товарларын кандай ташытса, андан бери ондогон жылдар өтсө дагы ыкмалары өзгөргөн эмес. Ошондой эле товарларын престешип, бир гана чаар баштыктардын ордуна түрдүү мүшөктөрдү колдонушат. Асылында мына курткалар, ушулар жакшы басылат. Булар мондай 70ке тизилсе, мисалы метр ой болуп калат. 120га тизилсе, булар 60тык, 70тик болуп калат. Эске салсак, Дордой Борбор Азиядагы эң ири базар болуп эсептелет. Наргиз Асекова, Кванычбек Мамытов, Апрель телеканалы.